Özümüz misal azır kızı tarbiyalap jüresiz, baldarıñızı tarbiyalap jüresiz. Tegil aytsañız, baldardı tarbiyalodo ata-ененin rolü kançalık deñgeyde eken? Oşonu айта кетсеңиз. Ушул жерден дагы сиздердин каналыңыздарды дагы көп адамдар көрөт. Биздин ошол Гүлсара Мадаминова экөөбүз негизделген Инсан тааны деген каналыбыз бар. Ал жакта ата-эненин сөзү балдардын жашоосуна канчалык таасир тийгизет видеолор жүктөгөнбүз. Кирип көрсө болот. Өмүр бою ата-эненин сөзү балдарга таасир берет. Жана bizden çıkan ağır bir söz, sözsüz özünün natıcasını berek. Emotsiya aldırdım, el aytıp koydum. Açığım geldi, el sülüp koydum, sülüğüm geldi, el sülüp koydum deyip durgan söz emes. Tirüden çıkan söz dağı tirü bolot. Baldarın aytkan ağır bir sözün tirü bolot. Jana biz baldardı tarbiyalap üçün bir-birini salıştırıp tarbiyalaybız. Eñ çoŋ katachılık. Men baldarın tarbiyalap jatam bir çoŋuna kichinesin, kichinesine çoŋunu salıştırıp, je koşunanın balasına salıştırıp dep jok. Al jerde biz tarbiyalagan jokpuz. Al jerde biz öldürüp atabız teskerisinçe. Aldıga karap ösüm menin kolumdan kelet, menin ushuga potensialım bar dep hareket jasap jatkan balanı salıştırıp je kemçiligin aytıp kayra anı teskerisinçe öldürüp jatabız. Baldarga sözlördü ötö etaptan koldonuu kerek. Östüre turgan, jarata turgan sözlördü. Kıyrata turgan, öçüre turgan sözlördü emes. Bizden çıkan, bizden ar bir organımız tirü ve biz üçün kızmat kılıp işte berip jatalı. Bizden çıkan söz dağı tirü bolat. Балдарга айта турган сөздөр көп. Кыргызда айрыкча ушунчалык сонун сөздөр бар. Айланайын деген сөз. Ал сөздүн өзүн эле мааниси ошол айланып сени жаман нерселерден сактап турайын деген. Садага болоюн, садака болоюн сага. Алдыңан кетейинин, ата-эненин баланын мурун кете турган кеткени бул өзү бакыт. Эл башчым, жол башчым, берекем, балдар чындыгында береке. Bizim жашоосуга келген берекелер алар. Бизди атыны катары өстүрө турган. Мисалы менин балдарым менин жашоомо келбесе, мен көп жоопкерчилик албай өспөй калышым мүмкүн эле да. Балдар менин жашоомо мени өстүрүү үчүн келди. Алар мени сабырдуулукка үйрөттү. Алар мени бакытты аларга байлабай өзүмдөн сезүүнү үйрөттү. Алар мени чындап мен мээримдүүмүнбү? Же мен мээримдүүмүн деп айтып кое беришим мүмкүн, бирок аларга жасаган мамилемде мен мээримдүүлүк менен мамиле жасап атамынбы? Мына эң чоң сабак берүүчү бул балдарыбыз болот жашоодо. Баягы жоголчулар. Эртең анан биздин жашообуздан кетип калса, эмне үчүн дейбиз? Өлүп кал, жиндисиңби? Башың иштебейт, сага караганда токсондогу кемпирдин башы жакшы. Качан болсо унутуп эле басып жүрөсүң. Балдардын ички диалогун бүт өзгөртүп жатабыз. Мектепте мугалимдер айтат, сенин башың иштебейт деп. Үйгө келсе атаны айтат, сага караганда менин эсте сактоом жакшыраак. Качан болсо темселеп эле жүрөсүң, жүдөп эле жүрөсүң. Биздин сөзүбүзгө жараша алар иш аракеттерин көрсөтөт. Эртең жүдөгөн балдар чыгат. Эртең өлүмгө барабар ооруларды көтөрүп калган балдар чыгат. Эртең адамдын акылына туура келбеген жинди бир жасаган иштерди жасай турган балдар чыгат. Анан каяктан бул бала дейбиз? Же эжеңди тартпай кал, же атаңды тартпай кал деп урушабыз? Жок. Алар биздин сөзүбүздүн гана натыйжасын көрсөтүп берди. Ошон үчүн сөзгө маани берүү керек. Тирүүнөн чыккан сөз тирүү болот.